Assalamu alaikum, hurmatly dostlar. Barыңızдарга Аллах Тааланын саламы жана рахматы болсун. Мен мына шоу бизнес өкүлүнүн өкүлдөрүнө айтам, барыңыздардан Аллах разы болсун. Мына жаш жеткинчек өсүп келе жаткан Бекболот деген көлдүк жигитти, баланы көтөрмөлөп, мындай белек чек берип, баягы апага, байкеге, энеге, жеңеге болгон кусалыгын жайып барыңар аябай жакшы көтөрмөлөдүңөр, эл тааныды, баары билди. Аллах Таалага шүгүр. Эми дагы бир кичине эске ала турган нерсе, мен силерге маданияттуу түрдө айтайын. Балага көз тийип кетпесин, бала жылдыз оорусу менен ооруп калбасын, бала текебир болуп кетпесин. Элестетин, бир күндө эле ар тараптан акчалар, телефондор, оюнчуктар баардыгы келип эле сыймыктарды көтөрүп келе берсе, баланын дагы пейили, баланын дагы мындай ой пикири, багыты өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан ал кишинин жанагы атасынын мээнетини, эмгегини эске алыңыздар. Атасы дин жолунда жүргөн, таква, мындай балага аябай көңүл бурган, баланын жүрүм-турумуна, сүйлөгөн сөзүнө, баягы мамилесини баарыбыз байкадык. Аллах разы болсун ошол таксырдан. Ал таксырга дагы айтып кетер элем, балаңызды көп мындай эфирлерге көп чыга берүүгө уруксат бербеңиз. Ошол китеп окусун, иман жолдо жана мектептин сабагын жакшы окусун, өзүнүн тең туш балдары менен кошо өссүн, кошо жүрсүн. Эми мына шоу бизнес өкүлдөрү кичине кызың барбы, анан мен сага мындай гитара берем, жана башка берем деп, ал бала эртең мен тамада велосипедчи болом деп мындайча айтканда, жалпы элге мындай бир өтө окумуштуу, өтө бир таанышман, өтө бир мындай илимдүү, билимдүү же кандайдыр бир жетекчиликти багыт алган ал баланын жөндөмү ошого жараша. Эми кандайдыр бир кичине кыска, убактылуу өзүнө элге мындай дүң кылып гана чектелип калбайсың, ошондой бир багытты тандап албасын бала. Мен жеке жаран катары ушул нерсени эскертем барыңыздарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.